Арбаңыздар, бізді көрүүчүлөр, биз бүгүн белгилүү жазуучу Венера Бөлөкбаева менен Маңдай тескей маек. Кош келипсиң, Венера. Рахмат, бирге болсун. Канча жылдан бери чыгармачылыкта үзөңкү куш келаттык эле, анан арадан канча убакыт өттү, көрүшпөгөнүбүзгө экөөбүздүн. Айтпа. Бүгүн атайын келип, мынтип жүз көрүшүп отурганыбызга кубанычтамын. Андан кийинки тагдыр каякта, чыгармачылыгың каякта, мындай коңулга кирип кеттиң. Сөздү ошондон баштайлы, себеби сенин тагдырыңды бир жолу бирөөлөр сураганда, ошол Венера Бөлөкбаеванын дүйнөсүн ачып берген бир киши жок дейт да. Бир ачып берсең, мындай сырыңды айтып сүйлөшөлү. Эми бүт дүйнөмдү деле ачып бере албайм, бирок аракет кылам. Колум жүрөгүмө жаккан, балким сага да жаккан. Мен бир кыштакта жашайм. Кичинекей. Сонун 21 сотых жерим бар. Ошо ичинде булак бар. Бакчамдын ичинде. Анан ал жака эмне болуп кетип калдым? Көп нерседен көңүлүм калды. Жумуштан, балким жакын адамдарданбы. Анан кийин ошол убакта ата-энем мага үй сатып беребиз деп калышты. Анан мен ал айылды мурда барып сүйүп калгам бир. Анан ошол айылга кетем деп калдым. Анан ата-энем аябай мени тилдешти. Бу кандай? Жок, албайм шаардан деп туруп алдым да. Бу кандай? Элдин баары шаарга качып атса, сен эмне айылга качасың деп. Анан өмүрүмдө аларга мен корком, эмгиче көк беттик кылган эмесмин. 2 күн ыйлап жатып алдым. Ошо жака кетким келди да, бир. Тентип кетким келдиби? Анан баягы мен жакшы көрүп калган айылга алып барды, алып барышты. Үй издешти кошо. Анан бир үйдү көрүп, анда деле каршы болуп атышат. Бирок менин көңүлүм үчүн алар да жүрүшөт. Анан булагы бар экен, бир үйдү карасак эле. Анан кетпейм, ушу жака жашайм деп эле туруп алдым. Кадимкидей. Мен мисалы бул жекте үйүм, эми менин территориямда. Бир 20 метр го эшиктен нары. Ой, анын ичинде барсам балыктар, сон ой, эмненин гана түрү жок. Сон меникинен чыгат дагы агып кетет нары көздөй. Анан акыры ата-энем сатып беришти. Өзүм мүмкүнчүлүгүм жок да, ал убакта каяктан. Газетада иштесек, айлык бирде болот, бирде болбойт. Кесибими да таштадым, иштебейм дедим. Ошентип барып эле бир айылга жашап калдым. Мына быйыл туура 2009, 11 жыл болду. Ошол айылдык болуп калдым. Бизде акын жазуучулар көбү өзүнүн өмүр таржымалында кызыктуу кылып баяндап бере албайт да. Сен кызыктуу баяндап берип атаксың. Рахмат. Эми жашооңдогу сени курчаган дүйнө, жакындарың. Анан ал жака бардым. Барганда шарактап тимем эле аябай меймандос болдум. Кошуналар менен катташам. Менде эмне болсо көтөрүп барам, берем. Ушинтип көп жылдар катташтым. Анан акыркы жыл гана кошуналардан алыс болуп калдым. Салам бар, салам айтам. Чай ичип турам, бирок үйүм ананыраак айтып берейин, үйүмдө азыр шарт жок. Аларды мурункудай сыйлаганга. Анан албетте баягы чыгармачыл чөйрөгө көнүп алыпырмын да, сиз Венера ой дегенге ал жака барганда менден салам айтпай койсо кичинекей балдар таарынып жатып ыйлап калам. Бооздо ыйлачымын. Бирөө ышкырып койсо, бул эмне үчүн мага ышкырат, баш шылдыңдагандай болуп. Ушунчалык ыйлаганда, мынтип колумду, алакандарыма жаш толуп калчу. Күлкүм келет азыр эмнеге, анча эмне ыйладым. Көрсө ошондой убак мезгил окшойт. Анан ошол айылда жашап атам. Анан волонтердук ишим ошондо эле башталган. Барганда эле. Мышыктар көтөлө анда. Анан жашап жүрдүм, жана антип шарактап көп мейман тостум. Ошондо эле бар болчу 5-6 даан жаныбарлар. Эми ал жаныбарларды каяктан таап алып атам? Бизде сооданын көбү эле базарда болот.
Магазиндер деле бар, бирок базарыбыз чоң базар да. Анын үстүнө остановкабыздын түбүндө. Анан кийин тыштап коюшат, талаага жолдорго тыштап коюшат. Баса ал жактан мен көп тууган, туушкан күткөм. Бул кичине так даректи айталычы. Беловодский жакта, Аксу жакта. Москва району Кызыл Туу деген кыштакта жашайм. Анан кийин кайерге келдим эле? Анан жана жан жаныбарларды такыр көзүм таштай албай эле алып кете берем. Үйдөн багам. Инвалид болуп калган, буту сынып калган, куйругу үзүлүп калган. Же болбосо коркпойм, эч жиркенбейм. Баарын алып барып багам. Анан татынакай болуп калганда атайын сумкам бар, салып алып, ой канча айылдарды кыдырдым. Бүт айылдарды кыдырып чыгам. Жакшы адам издейм. Баягы багып алчу. Ошентип багып келе жатканыма 11 жыл болду. Бүт каражат кекиртеги аябай акча кетет. Өзүмдө эмне алтын күмүш болсо баарын саткам. Ошолорду багыш үчүн. Өзүм жакшы тамак ичпейм, жакшы кийинбейм. Кийинип да көрдүм. Жакшы тамак ичип да көрдүм. Бирок эми алар болбогон нерсе экен. Тигилерге жардам берип койсом, могу жагым, көкүрөгүм аябай толот да. Анан дагы бир Олжеке бирдеке айтып берейинби? Мен ал үйүмдү көздөй. Акча да көтөрүп бардым, үйүмдүн ичин көздөйчү. Сонун белектерди да көтөрүп бардым. Эмнелерди гана көтөрүп барган жокмун. Бирок ошонун бирөөсү дагы мага кубаныч тартуулабапыр. Андан көрө мен жана кичинекей күчүктү, талаада калган мышыкты, же дагы бир жаныбар көтөрүп бараткан бул чоң, сыйлыктардан да жогору болот экен. Анан Олжеке көп эле айтып беришет да, бул ит мышык деле багат деп. Мисалы кече бирөө айтат. Атын айтпай эле коеюн, таксиде бир байке, сен итти эмне жакшы көрөсүң деп. Мен баарын жакшы көрөм. Болгону булар баягы Кудай жараткан Кудай адамга байланыштырып берип коюптур да. Булар адамдан үмүт этет, адамга жабышып жашайт экен. Анан мен үлүл эчтеке өлтүрбөйм да. Эми ушундай талаада жашайм. Менин үйүмдүн ылдый жагында 3 үй, эч ким жашабайт. Жылаандар да бар. Эмне ташбака, кирпич ишен бүт бар. Бүт эшигиме келишет. Соймолоп, тиги жактанчы булакты жээктеп атып эле өтүп кетишет окшойт, суу ичип атыпчы. Бирөөсүн да өлтүрбөйм, бирөөсүн дагы жамандык кылбайм, колдон келсе жакшылык кылам. Анан мындан 7 жыл мурун кадимкидей үйүмө жылаан кирип алыптыр. Гардероб деп коет го, ал үйдүн өзүнөн жасалган мындай чуңкуу эме, дубалга киргизилген. Анан жүрөгүм түшүп кетти. Кийимдеринин арасында. Кайра боорморду бул байкушту эмне мен жаман көрүп атам деп. Анан бир Улан деген жигит бар. Кудай жалгап көчөгө чыксам өтүп барат, бир кетмен көтөрүп. Ай Улан, кел эле кел. Март айы болчу. Көрсө байкуш баягы кышы менен жатып, курсак ачканбы, кыймылдап, сыртка чыккысы келип атыптыр, бирок мындай өлүк сыяктуу жатат да, жаны бар. Анан Улан алып чыгып баратат. Өлтүрбө, бир жерге алып барып таштап кой. Жок, өлтүрбөйм деп алып кетти. Анан антип бир жылан кетти да. Дагы көп жылан караса. Үйдө кадимкидей сойлоп жүрүп калышты. Анан эмне кылам? Буларга жамандык кылганга болбойт деп, анан ошо гардеробтун ичин уя кылып алышпыр. Бүт кийимдеримди алып чыктым. Сыртка эле жөн эле мыктарга эле илип койдум да, гардеробту жыландарга үй кылып берип койдум. Үйүмдүн ичинде эле. Бирок алар эшик менен кирбейт. Ошо үйдүн нары түбүнөн уя салып алышпыр. Кышында келип жатышат, жазында чыгып кетет, азыр жатышат. Ошондой жашоо. Ит демекчи, мен де убагында үйгө ит кармагам да. Ошондо «Психология собаки» деген китепти алып окуп, ошондо адамдар 2 түргө бөлүнөт экен да. Бири итти короочу кылып алыш үчүн кылмайт, экинчилери баягы өзүнүн рухий рахаты үчүн. Айтканда, ал мындай адамдарда стресс болбой, итти сылап, маңдайынан сылап эркелеткен сайын, ал сенин кандай десем, балага мээрим салганда деле адам жүрөгү ооп турат да. Ошол сыяктуу андай адам мындай
стресстик абалдан алысыраак болот. Соң болот экен. Көбү бирок короочу үчүн гана кармайт. Ооба, пайдаланыш үчүн, үрүш үчүн кармашат. Анан ошентип жалпы эми санында санаган жокмун. Бир нече жаныбарларды багып эле келатам. Азыр да мына сага келатканда курсактарын тойгузуп, түнү менен тамак жасадым, муздатып тойгузуп коюп келдим. Тамак дегенде кандай тамак? Тамакты эми көбүнчө аны сөз салам. Арпа шак, жүгөрү шак, тару шак, анан жана гриль жасап атышпайбы? Ошонун майларын артат экен. Ошо балдар менен сүйлөшөм, бирок баарын акчага сатып алам. Эми арзаныраак беришет. Бүт эле өзүм каржылайм. Жакында гана рахмат, тетя Нина деген кошунам 20 килограмм картошка жана майда урукада болбойт бул, алып кет жаныбарларыңа деп 20 килограмм картошка берди. Калганы бүт өзүм. Чоң сумма кетет. Сен иттериңге мында фрукты овощуга көндүрдүңбү? Көндүргөм. Жакында мен жөнүндө телефильм тартылды. Эми ал кадрга бирөө эле кетти. Бардыгы сабиз жешет, алма жешет, картошка жешет, витамин катары көндүрүп койгон. Бир гана пияз жешпейт, баарын жешет. Болот. Сабизди өтө жакшы көрүшөт. Витамин керек да. Витамин. Итти тойгусак да сөзсүз Бербейт. Көбү бербейт. Анан билесиңби, бир кызык нерсе бар жаныбарлардачы. Үйдөгү жакын деген адамдарың сезбеген маанайыңды Сезет. Кайгырып келсең дагы, Кайгырып тегереңден бир курчолуп, тегеректеп, чуркап, секирип, атып маанайыңды көтөрөт. Ооба. Бир жолу эсимен кетпейт, байкушум өлүп калды. Ак жол деген итим бар болчу, анан тажатат. Эшиктен чыксам эле секирет да магачы. Секирет, анан бир күнү үйдөн аябай ыйлап чыктым. Баягы менин бетимди ыйлаган кыпкызыл жүзүмдү көрүп алып эле башын шарт денесинен мурун мойнун бурду. Ошо көргүсү келген жок. Таң каласың. Ыйлагым келет ошону эстегендечи. Ошонун боорукерлигине ыйлагым келет, сезимине ыйлагым келет да. Өлүп калды байкушум бирок. Жан жаныбарларын сезим. Анан көп айтышат да, сен жан жаныбарларды жакшы көрөсүң. Жок. Жан жаныбарларга мээрим төккөн адамга сөзсүз төгөт. Бирок адамдар башкача. Биз сөздү дагы улантабыз. Азыр Ругеш ТВ каналына катталып коюңуздар. Инора менен уланат маек. Азырынча биринчи бөлүккө көңүл бурганыңыздарга рахмат.